Демек, экинчи раундка Руслан Умаркуловтун дайындап койгон көрсөтүүгө ошол өзүнүн бир азыр чеберчилиги бар деп туралы жана второй раунд анын жүрүшүндө өзүн бардык жагынан мекендешибиз мыктылап көрсөтүүгө дагы дарамети жеткенге болосо болот. Айтор мына ошол Исфана шаарында өткөн веб профайттын чындыгында тизмегине биздин өлкөбүздүн күчтүү делген спортчулары кирген, алардын катарында Өзбекстандын дагы мыктылары келген. Андыктан бизди жөн гана мына ошол мелдешибиз өзгөчө мына ушул бүйүр кызыткан кармаштары алдыңкы беттештерди дагы күтөт жана ой-ой Бархатжан Машрапов бир аз чарчап чалып калгандай, бирок ага карабастан кубаттуу соккуларды жолдоду, эч кандай арттуу көздө кетенчиктеген жок. Тескерисинче өзүнө ишенимдүү болуп алдын көздө гана кирип келип жаткандагы көрүүдөбүз. Кантсе дагы элдештин ошол жүрүшүн кызыткан ага көркүнө дагы көр кошкон бул спортчуларыбыздын акырына чейин дагы таймаштарын көрөбүз. Руслан Умаркулов чыңалып беттешти өткөрбөсө анда алда канча кыйын болуп каларын дагы өз менимче жакшы сезип тургандыр. Бутка кирип барат, тек даунга кетирүүгө умтулган, бирок анын кирип келүүсүн ошол күжүрмө самбо менен машыгып келген Фархатжан Машаров толугу менен көзөмөлгө алды. Эгер деле чындап Фархатжан Машарапов самбонун спорт чебери боло турган болсо, анда күрөштөн Руслан Умаркуловко алда канча кыйындак болуп калат. Самбо мына ушул биздин өлкөбүз сыяктуу эле Өзбекстанда дагы алда канча мына ушул өнүккөн спорттун катарын толуктап дүйнөлүк биринчиликтерде дагы коңшу мамлекеттин спортчулары ийгилике жетип жүргөнүн жакшы билебиз. Ал ортодо Руслан Умаркулов менен Фархатжан Машрыраповдун тирешүүсү өзбек бүркүтү биздин мекендешибиздин үстүнө чыгып алды дагы, мынтеми сокку артынан сокку жолдоп дагы тамай болууга умтулду. Буга чейин дагы мына ушундай ыңгайлуу учур келген эмес. Эми мына ошол жерден Руслан Умаркулов каршылашынын мунтусуна түшүп калуудан абайлоосу толугу менен зарыл. Кантсе дагы ой-ой Фархатжан Машрапов колдорун мунтуга эңиле бир ыңгайлуу өткөрүп алгандай азыр таасирлерди калтырууда. Спортчуларды сүрөнгө алган элдин дем күчү, элдин сүрөнү күч. Бали балде кош келет Руслан Умаркуловко каршылашынын аз жерден ушул мунтук алса дагы түшүп кала турган ыңгайлуу мына ушул кооптуу учурдан кутулуп чыгып кеткенден кийин Руслан Умаркулов да убакыт бар экинчи раундтун соңуна чейин. Андыктан мына ушул жерде балким каршылашына кубаттуу соккулардын баардыгын жолдоп өзүнүн муктулугун дагы далилдеши керек. Руслан Умаркулов тажрыйбалуу машыктыруучулардан болгон Шола Аманбаев менен Өмүрбек Бапыевтин кол алдында машыгып келет жана чындан да лигадан чыккан спортчулардын дагы эмнеге жөндөмдүү экенин өзүңүздөр жакшы билесиздер. Алар ВЭФтин мына ушул убактылуу курулларында арасында мына ушул гран приге түшүп жүргөн ВЭФ глобалга түшүп жүргөн спортчулары дагы бар жана бул жерден Руслан Умаркулов оңой олтоң эмес, атаңдашка дагы тез келген жана Руслан Умаркуловдун тамал соккулары бар. Анын ар бир мушуна ар бир соккусуна
Сүрөнгө колдо калып отурган элдин дагы кошо демей бүйгөп анын жеңишин өз жеңишине көргүсү келген кубанычын тең бөлүшүүгө дагы Исфана эли айтор Баткен облусунун баардык аймактарынан келген элдер азыр мынтип Сүрөнгө алып отурат жана ал ортодо экинчи раунддун бүтөрүнө дагы мынтип көзүрмөн калганда биз албетте мынтип мушкелердин үчүнчү бөлүктөгү келе турган кармашынан кездешүүнөн жеңүүчүнү аныктай тургандайбыз. Эгер эле мелдешим ушундай муну улана берсе анда калыстардын чечимине чейин жетиши толук ыктымал. Демек үчүнчү чечүүчү раунд жана спортчуларыбыздын болушунча демдерин басып алардын чарчоолорун жазгандан кийин сөзсүз түрдө Руслан Умаркулов менен Фархотжан Машрапов бизге өзгөчө ушул чечүүчү раундду көрсөтөт деп дагы ишенип айтылчу болот. Үчүнчү раунддун жүрүшүндө мушкерлер бир аз эми ушул абайлап кармашта эки бөлүктө тең ушул бири биринен көргөн кемчиликтерди колдонууга умтулат. Азырынча Фархотжан Машрапов тизе менен соккуларга басым жасайт, андыктан Руслан Умаркулов абайлоосу дагы зарыл. Ушул Лига спорт клубунда машыккан Руслан Умаркулов буга чейин дагы бул төрт ай машыкты алкаганда эки беттешип турганда жеңишке жеткен жайы бар. Демек ал ошол буга чейинки жеңиштерин ага дем күч берген нерселердин баардыгын анын үстүнө өзүнүн жеринде өзүнүн элинде ишенимдүү болушу керек. Тек даун бар жана ал ортодо Фархотжан Машрапов көпкө убакытты создукторуп эле каршылашынын тек даунун өзүнүн пайдасына дагы мынтип колдонуп кете алды жана азыр мына ушул жерден Руслан Умаркулов абайлоосу керек кантсе дагы партерде же болбосо ушул жерде күрөшүүдө жердеги ушул абалдарда бүжүрмөн самбо менен машыгып келген өзбек бүркүтү деген ушул кайманаты бар спортчу активдүүлүгүн көрсөтөт. Мынтип Канат Келдибеков ушул кыргыздын тайсаны бүгүн капталдагы калыстын кызматын аткарган дагы көрөдөбүз. Ал эми ушул өзүнүн адилет ак баасын дагы берип спортчулардын мынтип анын бет маңдайында өткөрүп жаткан белдешинин ар бирин көрүп көзөмөлдөп турсак болот. Чындыгында Фархотжан Машрапов азыр тизе менен Руслан Умаркуловко кубаттуу тепкилерди жегизди жана убакыт болсо барган сайын өтүп барат. Ушул жерден Руслан Умаркуловко кандайдыр бир чечим айламалы ойлоп таап туруп каршылашынын толугу менен ушинип кетүүгө да умтулуш керек. Бали айланууга мыкты барган жок кантсе дагы Фархотжан Машрапов толугу менен көзөмөлдөп тургандай таасирлерди калтырат жана ой Руслан Умаркулов каршылашынан чыгып кетем деген ой максатта мынтип каршылашынын камоосуна дагы түшүп калат. Чындыгында эле өзбекстандык ушул спортчунун күрөшү же болбосо анын жөн жерден өзбекстандын ошол самбонун карма сүрөштүрүү боюнча дагы чемпион атыкпагандан кабар берет. Байкап көрөбүз спортчулардын соңуна чейинки кармаштарын. Дагы бир жарым мүнөттөй убакыт бар. Ал ортодо мушкерлердин кимдир бирөөсү мүнөттөн мурда жеңишке жетип алса ыктымал өзүнүн үстүнөн ашыра чабуу Руслан Умаркуловтон орундалды. Руслан Умаркулов биринчи раунддагыдай кайрадан эле каршылашынын ошол моун тукмасына дагы бир ирет түшүп кала жаздаганын түшүп калды. Мынтип эми аны андан багынабы багынбайбы кептин бары мына ошондо жана Руслан Умаркулов буга чейин эч кандай багынбай туруп эле андан кутулуп чыгып кеткенди билебиз. Азыр өзбекстандык спортчу
Анын мунту да бир аз өзүнө ишенимсиз кармаштарды өткөрүп, Руслан Умаркулов ага сокку тепкилер менен дагы өзүнө жакын жолотпой, балким бир башкача ушул кармашты бүгүн сунуштап көрсө дагы мыкты болмок. Канча дагы 3 раунд артта калаарына, дагы 40 секундтан 3-чү раунд жыйынтыкталат. Эгер ага чейин эле ушул Руслан кармана алса жана атуу каршылашын байлайт. Фархотжан Машарапов ага макул эмес, ал албетте азыр муштарды багыттоого ыңгайлуу позицияда дагы турат жана он секунда эми мына ушул жерде Руслан Умаркулов 10 секундалык аралыкта кармалып кармап коюшу керек дагы. Анан калыстардын чечимин күтүүгө дагы аргасыз болот. Демек жемелдеш жыйынтыкталды жана калыстардын ошол капталы калыстардын чечимдерин күтөбүз. Канча дагы алардын чечими бүгүнкү мына ушул мелдештин жеңүүчүлөрүн аныктап берет. 66 килограммга чейинки салмак чеңбирдиктеги кармаштар болчу. Победу одержал Машрапов жана Фархатжан Машрапов калыстардын бирдиктүү чечими менен жеңишке жеткен экен. Өзбекстандык мушкерди жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз, дагы кийинки кармаштарды күтөбүз.